Болду, жекшемби күнкүгө карабай, соттун чечими жок, үйгө келип тинтүү жүргүзүп, булар өтө коркунуч жараткан, коомго коркунуч жараткан адамдар деп кармап келип, анан 52 күн убакыт өтсө дагы тергөө амалдарын жыйынтыктай албай, дагы уланталы деп атышат да. Демек бул эмне? Бул коркутуп көрөлү. Дагы да болсо басып көрөлү дейт. Биз кылмышкер эмеспиз. Биз эгемен демократиялуу мамлекетте жашагандыктан ар кимибиз суроо берип жооп алууга укуктуубуз. Ошондуктан биз буга чейин кандай суроо берсек, мындан ары дагы ушундай суроолорду бере беребиз. Буга чейин бир нече ирет эскертүүлөр болгон, камаганга чейин. Ай, акырыныраак бол, абайла, камайт деген бирок тилекке каршы анын баары суу кечпейт. Бул жолдун бүгүнкү күндө биздин мамлекетти башкарып аткан жетекчилер басып өтүштү. Өзүлөрү билет. Камап коюу менен адамдын эркиндигин ала албайсың. Көчөдө оозуңду жаап, өзүңдү көз каранды адам катары карап жүргүчөктү түрмөдө эркин болуп отурганың бул ыйык. Ошондуктан башты жерге салып, көчөдө оозубузду жаап, пикир билдире албай жүргөндөн көрөк камакта отурганыбыз биз үчүн сыймык. Анткени эртеңки күнү тарыхтагы, биздин келечектеги уулдарыбыздагы кыргыз эли буга өзүнүн баасын берет. Кылмыш боюнча Ички иштер министрлиги эч кандай маалыматты коомчулукка деле берген жок. Эч кимде маалымат жок. Мына азыр керек болсо сиздердин колуңуздарга протоколду адвокаттарым көрсөтөт, карап көрсөңүздөр. Өзгөртүүлөр болуп атат. Эмне себептен Адахан Мадумаров менен Исхак Абсаматович экөө жок болуп калды. Бул уникалдуу тергөө фокус болуп атат да. Ошол 22 октябрь күнү 10:40-та Каса Италияга барып катышкан жогорку кеңештин 2 депутаты жок. Ал комитетте мүчө болбогонда, ал жыйынга барбагандагы мен бул кылмыштуу топтун мүчөсү болуп калыптырмын да. Бул күлкүмүстүү. Мунун бардыгы саясий оюндардын кесепети болуп атат. Мына Зулушев мырза 2 депутаттын кол тийбестигин жогорку кеңешке алып чыгыш керек эле. Демек ал киши аягына чыккан жок, ошондуктан буларды алып коюуну четтешти. Эми бул темпероват маселесинде төраганын саясий тагдыры чечилди. Эми менин оюмча башкы прокурорлукта чечиле турган учур келип калгандай. Ошондуктан чоң саясий процесстерде өзүлөрүнүн ички маселесин чечүүдө бизди шылтоо катары алып камагандыгы бул кандай баа берилиш керек? Буга мен бир гана баа берем. Бул коомду коркутуу. Мына массалык баарыбызды камап, эч ким сүйлөбөй, эч ким каршы пикир жаратпаш керек деген түшүнүктүү булар демонстрация кылышты. Демек, коомчулук эл эч качан өзү эгерде мамлекетине кайдыгер карабаса, суроолорду берип, эч кандай коркпой, үркпөй, өз активдүү жарандык позицияларын уланта бериш керек. Мында маселе жок. Пенсиялыгыбыз 5, маанайыбыз 5 болгону ушул ишти уюштурган топко айтарым. Жакшы жетелеп кенедей кыздарды үй бүлөгө болгон моралдык психологиялык басым кылганыңарга учуру келгенде саясий да, укуктуу да жооп бересиңер. Атай, тергөө болуп атабы? Чыгып тергөөчүлөр сурап атабы бир нерсени? Бизди кармаганда 23 октябрда бир сурак болгон. Айыбызды угузду. Ошондон бери 1 декабрь күнү сурак алып келди. Дагы деле ошол суроолор. Атың ким? Колдоносуңбу, жокпу? Муну таанысың тигинде, күлкүмүштүү, ушунчалык чоң айып коюп аткан 25 тергөөчүдөн турган тергөө тобу бизди бүгүнкү күнгө чейин тергеп бүтө албай атат. Болду, башка суроосу жок алардын. Кандай суроо берет? Ал киши ал жерде жолугушууда жок болсом, эч кандай комитетке мүчө болбосом,
Ошон үчүн бул саясий иш туңгуйка акырындан келип ыкталып такалат да. Азыр Кеңешбек Дүйшөбаев айтты, мурдагы ушу массалык башламандык эмес, азыр ушу бир төңкөрүш уюштурууга аракет болгон деген протокол токулуп атат депчи. Ооба, көрсөңүздөр таң калыштуу айтып атпайм. Бул жерден өтө таң калганыбыз биринчи коюлган айыптагы протоколдор таптакыр өзгөртүлгөн. Кемпироват тууралуу сөз жок ал жерде. Ал жерде айтып атат, жаздан баштап мына ушул адамдар массалык башаламандыкты уюштурууну пландаштырып, анан мондай максаттарды көздөп келген деп атат. Кылмыш ишин 20-октябрда козгоп атат. Жаздан баштап эгерде аныктасак кылмыш ишин 20-октябрда козгосо, жаздан бери эмне иш кылышты булар? Кайсы мыйзам негизинде? Суроо өтө көп. Муну дагы эртең жалтаңдатып, мындай кылып, жалтырак кылып ыктаганга аракет кылышат. Ошондуктан азыр кемпироват маселесин бул биздин иштен четтетүүнүн аракетин дагы көрүп жатышат. Ошондой. Рахмат.